Мен ушу 2 жарым жылдан бери бөйрөк оорусу мени ооруп калдым. Баткен районунун тургуну Равшанбек Назиров 2 жарым жылдан бери бөйрөк оорусуна чалдыгып, гемодиализ аппараты аркылуу канын жасалма жол менен тазалатып келет. Буга чейин облуста мындай аппарат жок болгондуктан Ош шаарына барып дарыланчу. Үй бүлөсү менен Ошко көчүп барып, бир топ чыгымга учурап түйшүк тарткан. Эми мынте Баткен шаарында да ачылып, гемодиализ аппаратына муктаж жарандарга жакшы мүмкүнчүлүк болду деп кубанып турган чагы. Мен ушу 2 жарым жылдан бери бөйрөк оорусу мени ооруп калдым. Ооруп калып, Ошто Ошко барып алып жүргөнмүн. Семени көчүп барганмын. Квартирада жүрүп жүргөнмүн. Чыгаша көп болгон. Азыр мына Баткенде ачыгачтыңыздар, рахмат. Өзүңүзгө жакын, үйгө жакын, семени семьяга жакын. Жеке ишкерлердин жана медицина тармагында иш алып барган түрк компаниянын биргелешкен демилгеси менен кыргыз түрк саламат Баткен гемодиализ борбору чоң салтанат менен ачылды. Ачылуу аземине Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министри Алтынай Өмүрбекова жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрү катышты. Бул жерде мамлекет тарабынан жанагы 5,5 миң сом болсо бир процедура, мамлекет тарабынан ошол жанагы көп бөлүгү 4,750 сомдой бөлүнүп атат ар бир ооруга. Анан бул жерде мен ойлойм, бул ыңгайлуу шарттар ошол эле бизнес үчүн, биздин оорулар үчүн, анан мамлекет үчүн. Анткени эң негизги каржылоону мамлекет тарабынан каржыланып атат. Ошондуктан мен ойлойм, бул жанагы ГЧП алкагында абдан ийгиликтүү проект. Мамлекет өзү курбаса дагы, бирок ошол бизнес куруп берип атат, а каржылоосун мамлекет тартып атат. Алтынай Сейитбекова айтып кеткендей, биздин ушу Баткен жергесиндеги элдерибиз ушул дарыланыш үчүн, ушул гемодиализди колдонуу үчүн Жалал Абад, Таласка чейин, Бишкекке чейин барып жашашып жүргөн. Ошон үчүн мен ушул биздин мына Асылбек, Дамир Асылбековичке, ошол биздин түрк туугандарга ыраазычылык билдиребиз. Биздин элибизде оорулар Кудай таала аз болсун, ар дайым жакшылыкта болойлу. Баткен облусунда 50 жакын адамдын бөйрөгү иштебей, гемодиализ аппаратына түшүп жан сактап келүүдө. Облуста буга чейин гемодиализ кабинети жок болгондуктан алардын көбү Ошко же Борбор калаага кетүүгө мажбур болгон. Эми алар алыска барып убара тартпай бул жерден дарыланууга болот. Ал үчүн Түркия мамлекетинен акыркы үлгүдөгү гемодиализ аппараттары алынып келинип, бейтаптардын дарылануусу үчүн бардык шарттар түзүлгөн. Биздин Баткен облусу боюнча 39 пациент катталган. Негизи 56 пациент катталган. Эми жумушту баштадык, анан постепенно тактап анан чыгат го жол канча пациент. Бизде болсо бул жерде Баткен саламат гемодиализинде күнүнө 15 пациент алганга мүмкүнчүлүгүбүз бар. Бир сеансыбыз 4 сааттан болот. Бир жатка 5 пациент жатат, бир жатканда бир сеансыбыз 4 саат. Анан чыккандан кийин жарым саат аппаратты өзүн дезинфекцияга коюп туруп, аппаратты кайра өзүн иштеп чыгып туруп, өзүн тазалайт болот автоматически. Кайра экинчи сеансты алабыз. Ал дагы 4 саат. Андан кийин 3-чү сеансты алганга да мүмкүнчүлүгүбүз бар. Гемодиализ аппараты бар. Бейтапка менен камсыз болуп. Оорукана жеке ишкерлердин жана медицина тармагында иш алып барган түрк компаниясынын биргелешкен демилгеси менен ачылды. Ал үчүн жалпы суммасы 200 000 АКШ доллары сарпталган. Учурда ооруканада 5 гемодиализ аппараты иштеп жатат. Бул жердин негизги максаты ошол диализ пациенттерине өзүнүн элинде, өзүн жашаган жеринде кызмат берүү ниетинде бул жерде ачылып отурат. Бир гана бейтаптар эмес, аймактарды өнүктүрүү максатында иштеген адамдарды дагы толугу менен кадрларды ушу Баткен шаарынын, Баткен облусунун тургундары менен тандадык. Бул жердеги медсестраларды, врачтарыбызды Бишкекке алып барып, ал жакта практикалык, теориялык сабактардан өткөзүп, даярдап, азыр бул жака алып келип, толугу менен ушул жердин тургундары менен иш камсыздап, жетекчиси дагы Баткендик кылып шайладык. Белгилей кетсек, Борборго облус аймагынан 56 бейтап каттоого алынган. Күн сайын 15 бейтапты кабыл алууга мүмкүнчүлүк бар. Бул аппаратка муктаж болгон бейтаптар бир жолкусуна 5500 сом төлөп дарыланат. Эгер бейтап милдеттүү медициналык фонд тарабынан камсыздандырылган болсо, анда ал 550 сом гана төлөйт. Шахрихан Мамажусупова, Эмил Жороев, Алтын Бешик жаңылыктары.